Астана Опера эл аралык опера академиясында италиялык баритон Федерико Лангенин мастер класстары өтүүдө. Катышуучулар вокалдык өнөрдүн сырларын үйрөнүү, чеберден тажрыйба алуу менен кесиптик жөндөмдөрүн өркүндөтүүдө. Ошону менен бирге маэстронун жетекчилиги астында Гаэтано Доницеттинин «Чакырык» опера буффасынын спектакли менен иштөөдө. Спектакльдин премьерасы бирдин айынын 27, 28 күндөрүнө пландалууда. Бул жаатта Гаэтано Доницетти спектакльдеги музыканын автору гана эмес, либреттону да жазганын белгилей кетүү керек. Thank you for inviting me in this beautiful theater. Мени Астанага жана ушул сонун театрга чакырышканына ыраазымын. Казакстанга алгачкы жолу кадам таштап, борбор калаага келгениме абдан кубанып турам. Аткаруучулардын кесипкөйлүгү туурасында айтсам, алардын чеберчилигине суктандым, үндөрү абдан керемет. Албетте, мындай таланттуу жамаатка техникалык билим жана кеңеш берүү мен үчүн чоң сыймык. Ар кандай арияны аткарууда анын сөздөрүн жакшы түшүнүп, көрүүчүлөргө спектакльдин маңызын туура жеткирүү абдан маанилүү. Мастер классымда мен жергиликтүү угуучулар менен үн обонун коюу, каарманды туура аткаруу жана мизансценаны колдонуу боюнча тажрыйба менен бөлүшөм. Experience.